Менин сарый ип төткасы Ормушович. 45'ке чыгып калдым. Эми бизге киреше чөптөн моу малдан эле чөткөр. Мал мал багабыз, элдин малын кошобуз, өзүбүздүкү багабыз. Бул жайтта ар түрдүү чөптөр өсөт бизде. Күнгөй тескей бар. Күнгөйлөрдө мондай көкөмөрөн, шыбак, бетеге тулаң деген чөптөр өсөт. Тескейлеринде көбүнчө жарак жалпак чөптөр кездешет. Шибер састарда болсо өлөң чөп, дебирчек. Атманар Кулбакылдинова, жашым 37'de. Эки эркек үчөө кыз. Бул кичүүсү Айдана, 5'te. Бул балам 17'ге чыкты. Жолдошум дөөт касы. Кой сою багып ошо чогуу. Жасайбыз. Күн салайбыз ошо биздин күнүгө. Баягыда күнүмдүк тиричилик кайра-кайра кайталана берет да. Чыны жуумай, идиш жуумай, сүт бышырмай. Жарым саатта бирин сайыз, ошентип 5-6 жетилерди агытабыз. Кайра эле тамак самак жасап, кайра эле кечке чейин ошентип эле кайра кечке чейин эле жатмай. Саш тумандан сырткы моо карагайлар саргарып кетти. Суу аз азайды. Малга көлөкө көлөгөнгө керек. Жаратылышка чоң керек. Отуу суу деле жаныбызда болгону жакшы экен. Балтан апа. Өзүнөн өзү курап саргарып кетип бараткан байкап калдык. Шамал жыккандар көп болуп атат. Былтыр жыл кургакчылык болуп чөптөр да куурап такыр жаан жаабай койду. Чөптөр да куурап кетти. Малга кыйын болуп калды. Сүт болсо азыраак чыгып калды. Койлорго деле баардык малга кыйын болуп калды. Чөп аз болгондуктан, калың түшкөндүктөн ошо жут болду да аябай. Мал өлдү, өлгөндөрү, жылкылар бала салды, төл аз болду. Уйлардагы бала салды чыгып төл асыраак болуп калды. Мурункиге салыштырмалуу чындыгында көп эле өзгөрүү болду. Иргели мөңгү тоонун башына мөңгүлөр кетчү эмес. Мөңгүлөр кургап кетти. Быйыл кичине кар жаап эле кичине асас карлар болгону менен мөңгү аз. Былтыр болсо такыр эле мөңгү тоолордо мөңгү көрүнбөй калган. Мөңгүлөр иргели салыштырмалуу иргели мөңгүлөр жанына барганда жарака жарака болуп асты таш кулатып ийсе дагы колдур колдур деп кирип терең бийик мөңгүлөр бар болчу. Алардын жок калган жок, мөңгү калган жок мисалы. Мал ал үчүн малды таң атпай чыгарыш керек экен да салкында. А түштө жуушап эле эшикке оттобой семирбеген бир чети ошо болуп калат экен да. Ысыктын ошо зыяны бар экен аябай эле. Бизге деле ошо зыян негизи мындай давлениясы барларга деле зыян экен. Өтө күн өтүп кетсе кишкелер деле ден соолугуна зыян эле болуп калат экен. Төргө дагы жылып жакшынбай. Ана бос үй ошого аябай эле неме болот экен. Бул бос үйчү аябай эле көлөкө болот экен да, мустак болуп турат экен да. Мурунку учурда биз жакшы пайдаланчубуз тартип менен саяз бар кезде. Азыр деле ошондой пайдаланабыз, анан ар ким ошо бат бат көчүшпөйбүз да.
техниканын асты эмесин өзүбүз экономдойбуз. Ошо болуп калды. Эми жайыттар жерге күнгөй теске жаз күз болуп бөлүнөт. Жайлоонун деле ошондой билгичтик менен жайыш керек. Мисалы жаан жааганда кайсы жерге жайыш керек? Күн ысыкта кайда жайыш керек? Биз ушул карагай жаратылыш менен бирбиз. Жаратылыш эл менен бир. Бул аба ырайына чоң эле тиешелүү болот деп ойлойм.